Жаз келди жүрөгүмө эритип мөңгү музду кабатталган. Күкүктөйт кан тамырым дайра болуп, башталып өмүр шаңы. Бир кезде кыш кызгарга каракталган. Дал ушундай керемет ыр саптары Зайырбек Ажыматов агабызга таандык. Ал эми биз болсо Асылзат долбоорубуздун кезегин Ат башы районунун Арууке айымдар тобуна берели. Негизи эле Асылзат айымдарыбызды ар дайым сыйлап, урматтап, алардын батасын алууга ар дайым аракет кылышыбыз керек. Ал эми биз кийинки кезекти Кара Суу айылынан Кошой ата урпактарына берели. Кыргызымдын улуу бийик баркы бар, кыргызымдын кайрат кубат даңкы бар, кыргызымдын эч улутка окшобос, кыргызымдын нарк насилдүү салты бар. Келин алган тукумдары уланып, көргөн жандар карап турган кубанып, улууларды сыйлап келин каш чекен, отко кирүү салтын көрүп туралык. Балам, атаны чакырып келе калчы бол батыраак. Келин отко киргизели. Ой, абышка. Кемпирем не болду? Кел ога, кел чайланай бир кеңеш болуп калды. Кел мындай отур. Ай, тиги октончу баланын келин отко киргизип коелу дедик. Кыргызстанга алган салт эмес билгерде. Эшти, кире албай эле сенден жасканым атат. Ай, экөөбүз кеңешип алалы. Анан бирден айтасыңбы, энчилейсиңби, мен болсо өзүмдүн бери жокатым бар. Айтам. Айтмак түгүл жанагы тетигиреки кечинде тууп салган, чала тууган эчкини айтам. Окко, эмне дейт? Эчки айтат деген эмне? Потом толпок танадан айт. Уят болбойсуң, сакалдуусу сен болсун. Байкуш байбичем жентил деген эмне кылаар экен десем тимелет. Андан ары сырактап кетесиң да. Мен да билем байбичем. Ошентсең айт.
Аны отқа киргизип усуна кемди кемпири менен чакырдым. Шопур баланын байбичесин чакырдым, чай берип койдум. Майрам келе атпайбы. Ошол жеңемди рас эле кылып турсуң. Бирде тешиктен, бирде эшиктен карап ит кылат. Ошону рас эле. Анда келип калышты окшойт, мен карайын болуп. Келип калышты окшойт. Келгиле. Салам алейкум. Ой, жеңе, жакшымы? Келиңиз, өткүрө төргө, өткүрө. Ой, жеңе, жакшысызбы? Ой, тиги ортодо Жеңе балпайган, келиңиз. Ана силерди кошуп чай ичкиле дедим, майрам келе атпайбы? Анда келиңде чыкырдым эле келип калышты окшойт. Жакшысыңар. Жакшы айланайын. Ана жүгүнө кой. Келе ғой, келін балам келген. Бірақ отқа кірісіп атпайын, о чашыласынан мен сен чаш. Мен бұта мұрым емес, келінімді отқа жүгінтойын. Оқы, келі. Майрам. Рахмат. Рахмат, айланайын, рахмат. Мен келінімді отқа жүгінтіп сен қоғырашып тұрғыла. Келе майдан сүйті. Қолымды майлапа отқа жүгін. Бізге ерісіп отқа жүгін. Дейін, сал. Айланайын. Çünkü kolumduğun öteçmesin, kasanın kaynap dursun, çayın caynap dursun, pastorkonun berekeli olsun aldığına getip kalayın. Üremden össün. Aylanay çayından koyayım. Bana dili gel çay verip dursan, üyü de gelin getimdiği görürsün de otam geç gele kaynananın karayı verbe. Aldılar çaydan. Tora gelip durat emi. O şey düzene mi? Otqa girip almadı. Gel o kakılı, çaydan aldılar. Otqa gülset degen üşüken. Ya uşka. Varsın mı? Gel oğul. Gel oğul. Aldılayım çaydan. Ya uşka, bu gelinde bir de ençileysin bir ne alasın men öşürüm batkarayın aylanayın, iyi? Ençileyim. Aylanayınlar. Uşul karmaşkan kolunlar beken bolsun. Bir urgaçı torpok berem. Oşonu ukunga, tukunga ulap жақсы оқат қылғыла айланайындар. Аман болғыла, бақтылы болғыла. Қана байке. Ұшына кен бата беріп қойсын. О мен, о Құдай, ұшы балдарыма бақ беріп, дүниеде тыншчылық болып, елдің бары жақшынақай өнігіп, ошон içinde сіздерді бала чақалы болып, алдыңарды бала басып, артыңарды мал басып, өркіндей бере қойғыла. Өмірлі. Эне сага кандай мактоо жарашат, эне сенден ким сыймыкты талашат, эне менен теңдеш албайт эч бир жан, бардык мактоо сага гана жарашат. Ал эми азыркы кезегибизди Казыбек айылынан чыккан Казыбектин кыздарына берели. Кайран гана кыз кезим, жыргап жүрчекемин, келин болгондон бери жаным тынбайт, бирок кайненеме жакпадым. Апамдын кадырын эми түшүнүп жатам. Апамдын насааттарын дайыма аткарганга аракет кылып жатам. Бирок кайненеме жакпадым. Апакем турмушка чыгарымда экинчи апаң кайненең болот. Мага кандай жылуу мамиле жасасаң, кайненеңе да ошондой мамиле жаса. Кайненеңдин тилин тап. Мамилени өзгөртүүчү тил. Каяша айтпа, кыялыңды көрсөтпө. Senin ömürlük жолдошуңдун апасы. Bir söz менен жибит, өз милдетиңди тағаткар, үйүңдү таза кармап, кириңди учурунда жууп, тамагыңды убагында даяр кылып бер. Сага ошондо ашыкча сөз тийбейт. Ортодогу мамилени эч кимге айтпа, адептүүлүк көрсөткөндөн чыкпа, кайненеңдин көзүнчө күйөөң менен тартышпа. Акылдуу эркек эч качан апасын аялына алмаштырбайт. Ушул айткан насааттарымды аткар, эсиңден чыгарба деген эле апакем. Аны да эстейм, аткарганга аракет кылып жатам. Баягы келин кайда кеткен? Ай келин Батма, кайда кеттиң бир паста? Деги сендейди көрбөгөм, чыкканы ушул жашка. Канча айтам, кыз кезиңде басыңды ташта, үйдөн карышчылып баспа. Эриң болгон соң эмне бар көчө жакта? Сени үй какшы ал,
күйөөң келсин шашпа. Энеке жарыктык. Жаман иш кылган жокмун. Аша чаппа. Ачыткы сурап кирип калдым кошуна келин жакка. Болду, каяш айтпа. Келиндик салтыңды сакта. Кайненеңе тарта сүйлө тилиңди. Бара-бара шайтандыгың билинди. Канчалык байкап жүрсөм да, жашырасың эсиңди. Эсиң болсо тилиңди ук. Карышпасаң суранчык. Адепти жүр. Эшикке арттың менен чык. Эңкейип кир. Кичүүгө унчукпа. Улууга жүгүнүп тур. Эркектен кач. Асты сүйлөшөм деп санаба. Эл жүзүңдү көрбөсүн. Жоолукту ылдый салынгын. Тамакты элден кийим ич. Шаке киймек тагынгын. Адамдын атынан айтпа. Терге. Суу төкпө баскылык жерге. Андан сооп табасың. Сенин ишин казан аяк. Ошондон баар табасың. Канча жолу айтам. О, тастайган шайтан. Апаке, туура айтасыз. Сиздин ар бир айткан сөздөрүңүз маанилүү экен. Саптары кенен, мааниси терең экен. Ойлонуп айткандарыңызга жооп берем. Кээ бир жерде кайнене ушинтип келин башкарат, уулу да ага кошулуп, корс тийип аны башкарат. Келиндер, эне жаман жакка алып барбайт. Айткан насааттарын угалы. Кайненени какпайлы, эшикти катуу жаппайлы. Каталарыбызды оңдоп, үлгүлүү, ыймандуу келин бололу. Абийирдүү болак кызым Ананайын айдайым деп жамалын чачып келген. Алтын энем акак бермет асылым, мен да сени сагынып шашып келем. Үйдүн куту кымбатым асыл энем. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Асылзат берүүсү башталды. Бүгүн биз Жумгал жергесиндебиз. Жумгал жергесинен уюшулган Мыскал айымдар тобу сиздердин назарыңыздарда. Сиздер менен мен Чынара Турсунбаева, биз менен бирге болуңуздар.
Başka gerek yüzünde bari bir cungal seni beni barının Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздердин алдыңыздарда Мыскал айымдар тобунун атынан Сенин апаң алтын, менин апам алтын аттуу хорго көңүлүңүздөрдү бурабыз. Мынакей Мыскал айымдар тобунун бир мүчөсү Сыякан апа. Кандайсыз апа? Жакшы айламан. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Маанайыңыз кандай? Сонун. Канчадасыз апа? 75-темин. Кайсы ырдап бересиз? Азырбы? Азыр жаныбарым Гүлсарым деген ырдап берем. Сиз бийлеп ырдап бересизби бизге? Ырдап эле берем. Макул, анда эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, Сыякан апанын жаныбарым Гүлсары аттуу ырына күбө бололу.
Мына Мыскал тобунун дагы бир мүчөсү Жипар айым өзүнүн кол өнөрчүлүктөрү менен сиздер менен бөлүшмөкчү. Саламатсызбы Жипар айым? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы. Мына сиздин сонун кол өнөрчүлүктөрүңүздү көрүп, көздүн жоосун алып отурат. Ушул боюнча маалымат бере кетсеңиз, качан пайда болду мындай ой? Качантан баштап алектенесиз? Биз мурда Мыскал апа айымдар тобу курак саймалар менен алектенчүбүз. Азыр болсо элдин суроо талабына ылайык ушундай кыздардын себине өтүп кеттик да көбүнчөсү. Буларды буйрутма менен жасайсыздарбы же сатыкка да коесуздарбы? Буйрутма менен жасайбыз, анан кээде сатыкка коюлуп кетет. Жеңе төшөктөрүн жасайбыз көбүнчөсү. Ага эки чоң журкан, бир кишиликтен бирөө, бир жер төшөктөн 4-тө, 6 жастык жагып жасатышат. Мына көшөгөсүн, сандыгы, тигине сандыктары. Ушундай кылып даярдап беребиз. Чоң септерге дагы заказ берет, анан ошол экиге үлгүрбөй калганда айтат. Ооба, жетип жардам бере алчы десе, топтошо калабыз, чогула калабыз. Жумгал жергесинде турганда жумгал жөнүндө ырдабасак болбос. Назарыңыздарда Жумгал вальси ыры менен Өрүкгүл Сулайманова апабыз назарыңыздарда. Мыскал айымдар тобунун солисткасы Гүлназ айым өзүнүн кызы Ак Маржан менен жолуксак кандай жакшы аттуу ыры сиздердин назарыңыздарда.
Мыскал районуна караштуу Чаек айылынан түзүлгөн Мыскал айымдар тобунун жетекчиси Сайкал айым менен Маек Куралы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз, ден-соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Маанайыңыз жакшыбы? Болот. Жаз майраңыз менен. Рахмат, өзүңөр менен бирге болсун. Рахмат, бирге болсун. Сиз бул топту кандай түзүп калдыңыз? Качан түзүлгөн? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Бул топ негизинен бир 3-4 апанын курамында 2009 жылы өздөрүнчө түзүлүп, анан бул айыл ичиндеги майда чүйдө мындай эмелерде ырдап жүрүшкөндө өздөрүн баягы алаксытып. Анан мен 2016 жылдан баштап бул топ менен иштеп калдык. Анткени ошол жана иштеп жүргөнчө төртөө чакырып калды бизди мындай уюштуруп. Мен негизинен өзүм бул райондун Чаек айылындагы Калык Акиев атындагы музыкалык драма театрында артист болуп эмгектенем. Мен менен кошо азыр астыңарда кызы менен ырдап кетти. Сурманкулова Гүлназ деген экөөбүз чогуу иштейбиз. Ушул экөөбүз уюштуруп чакырганына байланыштуу келип калдык да. Анан ошондон бери бул топту жетектеп жүрөбүз. Демек сизге чейин бул топ түзүлгөн, бирок 2016 жылдан бери сиз жетектеп келе турбайсыз. Ошондой. Бул топтун башка топтордон айырмачылыгы кандай? Эми бул топтун башка топтордо кандай эмелери бар экенин билбейм. Биз эми ырдап эле тим болбостон, биздин ошол азыркы топтун ичинде ишкер айымдар бар. Мисалга алсак, жанагы нан чыгаруу боюнча өзүнүн жеке чакан эмеси бар, сеги бар. Ошол биздин айыл ичиндеги элдерди ошо менен тейлейт, мектептерди тейлейт. Анан биз бош отурбастан ошого убакты саатыбызды бөлүп, мындай шарттууларыбыз келип, жардам берип, багы бир чети жардам иретинде, экинчи чети багы үйрөнүп алышат, топтун атын. Анан кыска сеп даярдаганда бир ишкерибиз бар. Ага дагы азыр суроо талап көп да. Ошондой маалдарда жардамга келебиз. Эр шаркак үйрөнүп алуу. Анан эми албетте ошол экилде эмеден табылган кандайдыр бир каражат топ үчүн пайдаланылып калат. Баары болбосо да кайбир учурларда. Жакшы. Демек бул топто бир эле ыр эмес, бир эле бий эмес, кол өнөрчүлүк таттууларды чыгарат турбайсыздарбы? Ошондой. Анан мындай да бир мен өзүмдүн оюмда биз эми кээ бир арабыздагы апаларга караганда эми жашыраакпыз, конечно. Анан мен өзүм ойлойм, ошол апалардын убактысы багы жаш өтүп бараткандыгына байланыштуу ошо үйдө отуруп калып өздөрүнүн эмесин жоготпой, эл арасында жүрсө, сыртка чыкса, бир кандайдыр бир энергия алып, анан ошону менен өздөрүнүн дагы кандайдыр бир жеңилдетүү, ден соолугуна ошондой эмеге бир мүмкүнчүлүк түзсөк деген да максатта. Мына Мыскал айымдар тобунун бир мүчөсү Алма айым өзү өз колу менен таттууларды жасап, элди таттуулар менен камсыз кылып эмгектенет экен. Саламатсызбы? Саламатчылык. Ден-соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшыбы? Куш келипсиңер. Рахмат. Мен бул жерде алгач эле ушул сиздин жайнап турган көздүн жоосунан алган сыйлыктарыңыз тууралуу сурагым келип турат да. Ушулар жөнүндө айтып берсеңиз, буларды канча убакыттын ичинде алдыңыз? Кээ бирөөлөрүнө токтоло кетсеңиз. Негизи мен 1994 жылдан бери иштеп келатам. Мындай өзүнчө бөлүнүп чыгып келип иштеп, анан ушунча ийгиликтерге жеттим буюрса. Анан кийин анын ортосунан могу жана немистердин швейцарский проект менен иштеп келдим. Могу менен. Швейцарский проект БПМ. Ушулар мага көп жардам берди. Ушулардын көп колдоосу менен көп нерсеге жеттим десем болот. Андан кийин ошентип жылып отуруп эле мен анан кийин жана даниялыктар менен балдарды баккан боюнча иштеп келдик. Бул мореки эме деп айтылат. Фостердик семья деп коет да. Мына бул кыз. Азыркы убакытта ошо кыз менде. Жакшы. Андан кийин ошо ушинтип отуруп эле кичекейден билбейм, өзүм иштегенмен алып аттымбы же мындай же ушу көрүнүп берип атышты, ушундай болду. Анан Мыскал тобу ачылды. Мыскал тобунун мүчөсү болуп кирип,
ушу мыскал тобунда 2008-тен бери келатабыз. Ырдайсыз. Буюрса ырдайбыз, интермеди аткарабыз. Жакшы көңүлдүү. Өнөрлүү айымтырбайсызбы? Негизи бул таттууларды жасоо кайдан келип чыкты мындай ой сизде? Ушу жумушта иштеп биринчи тамак аш жасачумун, анан кийин эле ушинтип отуруп эле что-то нан, булочка мындай ас болуп биздин айылдачы. Аны таттууну жасап баштадым. Жасап ушу нан, булочка жасап баштаганда жана БПМдер ушу өздөрү келип калышты. Жолугуп калып бир эме менен жарнама менен таап алып, анан барсам аны ушулар мага көп жардам берди. Мына ушул эки помещение сатып беришти. Жана азыр көрөсүз оборудованияларды да ошолордон алдым да. Ошо андан кийин көп эле жерден ыраазычылык дипломдорду алып атам. Мен ушул жерде ишканам, ушул менин ишканам, ушул жерде иштейбиз. Менде да 2 жумушчу кыздарым бар. Алар менен иштешем. Булочка жасайбыз, лепешка магазиндердин баарына чыгарам. Торт жасайбыз заказ менен, торт, кекс жасайбыз. Кекстин дагы заказ менен азыр кекс деле бар. Аны көрө кетсеңер болот. Тортубуз мынакей мыскал тобу деп жасап Норуз майрамына жегенбиз, дагы бирди жасап заказ менен неме алып атканбыз. Мына караңыздарчы, мыскал айымдар тобунун таттууларын дагы көрдүк, кол өнөрчүлүктөрүн да көрдүк. Анда эмесе кезекти кайрадан ырга берели. Назарыңыздарда кыргыз жери ыры менен Топокан апабыз.
Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Бүгүнкү мына ушул жерде көп болгон коноктор, баарыңыздарды жаз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз ат арытып, жол арытып Бишкек шаарынан келдик. Жумгал районуна бүгүн мына Чайык айылында турабыз. Жөн келбестен биз ушул Соңкөл Бермети би ансамблин куттуктап коелу деп чечтик. Себеби мына көптөгөн өзүнүн жакшы бийлери менен кыргыздын намын, даңкын чыгарып келе жатат. 5 канал мамлекетибизге жасаган ак эмгеги үчүн Соңкөл Бермети би ансамбли кыргыз мыктысы намы менен сыйланат. Жана ошондой эле биз Оксана айым жанында турат, көптөгөн жакшы ийгиликтерди багындырып келатканына күбө болуп келатасыздар. Диплом да тапшырып коелу деп чечтик 5 каналдын атынан. Абдырасулова Оксана 5 канал Асылзат долбоору өлкөбүздүн өнөр сандыгын байытып, мамлекетибиздин маданият тармагына салым кошкондугу үчүн, өнөрү, таланты менен урпактарга мурас, келечекке калтырган, тарых калтыргандыгы үчүн сыйланат. Ак калпак бийи деп атасыз. Бул бийдин идеясы кандай келип чыкты эле? Бул ак калпак бийи биздин 5 март күнү ак калпактар күнүнө атайын коюлган бий болчу. Калпагыбызды кыргыздын калпагын даңазалоо катарында ошо тоголоктошуп, түндүктү чагылдырып, ак калпагыбызды бийик көтөрүп, бир даңазалап кыргыз бийин бийлейлик деп чыгаргам. Аябай жакшы идея экен. Анда эмесе назарыңыздарда ак калпак бийи. Жаркыган карсымак алату көзүмө тартылат, сыйурма жараткан узнарга сыймыгым мениме артылат, төрт бурчу дүйнөнүн камтылган, төрт бөлүк ак кийиз алтындан, карачы көркөмү Tuş
Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, менин жанымда Соңкөл Бермети би ансамблинин жетекчиси Оксана. Оксана, сизге суроо бергим келип турат. Мына ушул топтун түзүлгөнүнө канча убакыт болду? Соңкөл Бермети бийчилер тобунун түзүлгөнүнө 12 жылдын жүзү болду. 12 жылдын ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Ар кандай международный фестивалдарга катышып келатабыз. Районубузда иш-чараларга активдүү катышып келебиз. Эң жакшы. Сизде канча топ бар учурда? Учурда менде 3 топко бөлүнөт. Жаш өзгөчөлүктөрү ортоңку тайпа, кенже тайпа. Анан ошо кенже тайпадан 2 группам бар да. Бир тайпада канча кыз? Бир тайпада 12ден келебиз. Сиз үчүн кыздар менен иштөө жеңилби же кыйынчылык туудурабы? Мен үчүн жеңил, анткени мен өзүм сүйгөн кесибим бул бий. Ошон үчүн жеңил эле. Сиз үчүн рахат турбайбы анда? Ооба, ошентип айтсак. Алдыдагы максаттарыңыз туурабы? Алдыда көптөгөн максаттарыбыз бар. Буюрса 15 апрелде Сейтек борборундагы бий ордо фестивалине барабыз. Ошо бий боюнча. Андан дагы жайында дагы көптөгөн чет мамлекеттерге чыкканга аракет кылып атабыз. Буюрса анын баары ишке ашса бөлүшүп кетебиз сиздер менен. Сизге эң биринчи 12 жыл мурун келген кыздардын ошол кыздар менен иштөө менен азыркы учурдагы акыркы келген кыздардын айырмасын айтып берсеңиз, иштөө кандай болду? Жеңилби же башында жеңил беле? Башында эми биз Кыргызда бийге көп басым жасабайт эмес билели. Анан башында кичине оор болчу. Ата-энелер жактан ачык айтканда көп колдоо азыраак болчу. Азыр Кудайга шүгүр, ата-энелерим колдон буттан алып, жардам берип, формаларын тиктирип, аябай колдоп турушат. Азыркы учурум мен үчүн жеңил да. Соңкөл Бермети бий ансамблинде 2 хореограф мугалим бар экен. Анын бири менин жанымда турат. Саламатсызбы? Өзүңүз жөнүндө тааныштыра кетсеңиз. Мен Турдубек кызы Наргиза. Мен Чынара Дүйшөбай атындагы мектепте иштегениме быйыл буюрса 6 жыл болот. Мен дагы хореограф болуп иштейбиз. 2 мугалим иштейбиз. Оксана, анан мен. Сиз дагы өзүңүз жеке оюңуз менен, жеке идеяңыз менен бийлерди чыгарасыз да? Буюрса бийлетип келатам. Кыргыз бий меники. Кыргыз бий түзгөм. Кыргыз бийде кыргыздарда кыргыздар Шамдагай келишкен, Шайдот келишкен. Ошолорду чагылдырасыз. Ошолорду чагылдырам. Шамдагайлыгын, Шайдоттугун, мындай шайырлыгын чагылдырам. Ошондо шаңдуу бий меники. Башка улуттун бийлерин дагы бийлетем. Индийский бий бийлетем, өзбекский, турецкий бийлетип атам азыркы учурда. Абдан жакшы. Анда эмесе сиз чыгарган бийге күбө бололу. Аталышы? Аталышы Заман кайрыгы.
Дагы бир бийиңизге күбө бололу деп турабыз. Бул өзгөчө бий окшойт. Бүркүттү чагылдырган, ушул жөнүндө бул дагы кандайча келип калды бул идея? Костюмдары тууралуу айтсаңыз. Мен эми өзүм кыргыз бийлерине ошо калпак, ак калпак, бүркүт, бул Манас эпосунда дагы бүркүт немесин символун чагылдырат эмес беле, ошол сыяктуу эле бийге дагы түшүргөнгө аракет кылдым. Аяктан көбүнчө манераларын, характерлердин бүркүттөй бийиктикке жетип, ушул бий группам бийик болуп учалыктуу эле бүркүт бийин коюп калдык. Эң сонун анда эмесе алдыңыздарда бүркүт бийи. Айтамын ғанаң ей, атадан ғана қалған мурасты. Жаңырып заман ей, жаңымын баба салтын улантты. Намысын биік сақтаған ел, табышын ұлып тыңдап жүректе. Қадырын тұйып арықтанам ей, Қайратынан жанбаған, қалың елді барықтаған, егемендікті еншілеп өмірін берген бізген қаншадам Нашта eze қалған қырғызымдың бірін кеттің алысқа, бірін жеттіп жылдызға, бірін жарап намысқа, бір-біріңді алашпа. Арнаған ғанаң ей, жеріме чында өшпөс емгекті. Батырлар ғанаң ей, байырдан құрып тышты елдешті. Намысын биік сақтаған ел, дымышылы бұқтан жүректі. Қадырын тұйып барықтанам ей, егемендікті еншілеп өмірін берген бізген қаншадам Нашта eze қалған қырғызымдың бірін кеттің алысқа, бірін кеттіп жылдызға, бірін жарап намысқа, бір-біріңді алашпа. Ошентип асыл саты берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүдө амандашканча сак саламатта болуңуздар.